Ассаламу алейкум, достор, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге мына ушундай жаңы домдон сатыла турган бир бөлмөлүү квартира жөнүндө информация бермекчимин. Квартирабыз бешинчи этажда жайгашкан. Мен турган жер Он Адыр. Шаар жактан келген болсоңуздар, Он Адырга чыгып келе бересиздер. Негизги көчөсүнүн эле боюнда, мына оң жакта Ясин курган домду көрө аласыздар. Техпаспорту сентябрда берилет. Азырынча документи ДДУ, бирок бүткөн бул домчу. И ремонтко берилген. Келесиздер, ремонтту кыласыздар. Мына жакта офиси дагы бар экен, как раз Ясин курулуш компаниясы деп турат. Байкаңыздар. Сонун компания да булчу. Сырткы фасадын дагы көрүп атасыздар. Мощный болуп бүткөн. Достор, домдун алдына келдим. Мына трансформатор. Бул жак ошо баарыңыздар билген жанагы беседка, ограждение болгон. Мындай домдун алды кеңири. Бул жак детский площадка. Ушул домдо, достор, квартирабызчы, байкаңыздарчы. Бир комната. Бешинчи этажга чыгыңыздар. Достор, келүү жолун түшүндүргөнчө квартирага келип калдым. Сиздер ошо бешинчи этажга чыгасыздар, мына байкаңыздар. Лифт бар, иштейт. Жакшы жери, төрт эле квартира экен ар бир этаждачы. Тынч болот да. Лифттен чыкканыңыздарда мына ушул квартира сатылат. Жүрүңүздөр. Кирейли. Бир бөлмөлүү, ремонтко берилген, квадратурасы 42-23 чыгат. Мына бул жак санузел, кухня, зал. Лифт иштейт, туугандар, кыжылат болбоңуздар. Азыр лифт менен чыктык биз дагы. Анан күн көйбөйт. Азыр саат 12:30 болду. Күн вообще мындай бир сонун тийип атат да. Бул конок бөлмө. Анан бул дом кирпич менен тургузулган. Эч кандай газоблок, дагы бир башка нерсе эмес. Кирпич, туугандар. Мынакей, байкаңыздарчы, сонун болуп турат, а. Газ бар. Мына бул кухняда свет дегенде мына газдын счетчиги турат. Баардыгы жайында. Мына бул жак санузел. Канализациянын трубалары турат, мына кирпич, туугандар, мына. Бир бөлмө, бешинчи этаж, 42-23 квадрат метр. Баасы болсо 39 000 долларга бааланды и кеми бар. Ээсинин номерин экранга чоң кылып жазып койдум, өзү менен сүйлөшөсүздөр. Баарыңыздарга ийгилик, аракетти кылыңыздар. Алган адам утат, туугандар. Бир бөлмөлөр азыр өтө ходовой болот. Нарак беракты карап эле уже сатылып кетет бир бөлмөлүү квартираларчы. Аракетти кылып алыңыздар. Келесиздер, ремонтту кылып баштайсыздар. Келүү жолун түшүндүргөнчө квартирага келип калдым. Сиздер ошо бешинчи этажга чыгасыздар, мына байкаңыздар. Лифт бар, иштейт. Жакшы жери, төрт эле квартира экен ар бир этаждачы. Тынч болот да. Лифттен чыкканыңыздарда мына ушул квартира сатылат. Жүрүңүздөр. Кирейли. Бир бөлмөлүү, ремонтко берилген, квадратурасы 42-23 чыгат. Мына бул жак санузел, кухня, зал. Лифт иштейт, туугандар, кыжылат болбоңуздар. Азыр лифт менен чыктык биз дагы. Анан күн көйбөйт. Азыр саат 12:30 болду. Күн вообще мындай бир сонун тийип атат да. Бул конок бөлмө. Анан бул дом кирпич менен тургузулган. Эч кандай газоблок, дагы бир башка нерсе эмес. Кирпич, туугандар. Мынакей, байкаңыздарчы, сонун болуп турат, а. Газ бар. Мына бул кухняда свет дегенде мына газдын счетчиги турат. Баардыгы жайында. Мына бул жак санузел. Канализациянын трубалары турат, мына кирпич, туугандар, мына. Бир бөлмө, бешинчи этаж, 42-23 квадрат метр. Баасы болсо 39 000 долларга бааланды и кеми бар. Ээсинин номерин экранга чоң кылып жазып койдум, өзү менен сүйлөшөсүздөр. Баарыңыздарга ийгилик, аракетти кылыңыздар. Алган адам утат, туугандар. Бир бөлмөлөр азыр өтө ходовой болот. Нарак беракты карап эле уже сатылып кетет бир бөлмөлүү квартираларчы. Аракетти кылып алыңыздар. Келесиздер, ремонтту кылып баштайсыздар.